Мындан 2 жыл мурун бир жоолукчан айымдын ыплас жолго барып, мени таң калтырган кылыктарына көргөн көзүмө ишенбей, болгону ал адамга өзүмдүн кеңешимди айткам: «Сен эгерде ушундай жолду тандап атсаң, ушул сага жагып атса, жолуңду чечип эле салбайсыңбы?» — десем, ал мага мындай жооп берген да: «Мен коомдогу кадыр баркымды кетирип алам, айла жок таанып жүрөм, бирок мүмкүнчүлүк болсо эле чечип салат элем», — дегенчи. Айтайын деген темам бүгүнкү күндөгү жоолукчан сойкулар тууралуу кеп кылгым келди. Азыр хейттер кетет, каргайт, ой, динди тим эле аалымдардан кыйын билген комментарийлер кетет. Мен анын баарына дайынмын. Бул видеону чыгарып жатканымдын дагы себеби бар: бир жакшынакай бүлөнү талкалап, бир мамилеге кедергисин келтирген жоолукчан айымдар, бирөө десең дагы ии дейсиң да, бир нече айымдарды көрүп алып, аларга мындай сөз түшүндүрүү, жакшы мамиле жетпегенин түшүнүп, айла жок ушул жака видео салыш керек болду. Көбүнчө в комментариях жазып калышат: «Жоолукту азыр мода үчүн салдың», — дегенчи. Алар жөнүндө отдельно видео да. Мен силерге айтайын дегеним: неужели коомубуз ушунчалык деңгээлге түшүп кеттикпи, жоолукту салынган максатыбызды билбей калдыкпы? Мен силерге айтпайм, мен жоолук салынып алып, «Ой, мендей болгула, идеальный мын» деп. Мен даже жоолугу жоктордон да күнөөлөрүм толтура да. Бирок каждый день, ар бир кадамыңда бир жакшы иш жасаганга аракет кылып, жакшы болгонго умтуласың да. Анан ошол жоолукту салынып алып, ачык айкын эле ушул бузукулук жолдо жүргөн ойноштор, алар үчүн бул көнүмүш адат болуп калганы, бул ушундай жүрөктү талкалайт да. Таң каласың, булардын ата энеси карабайбы, эмне, агалары, инилери мындай «Айланайын, кой» дебейби депчи. Мен айтсам, «Ишиң болбосун, пошла ты» деген сөздөр болду. Эми анын баары, эгерде ошол адамдар мага өздөрү айтып, «Эмне чыгардың?» десе, мен өздөрүнө тиешелүү скриндерди, видеолорду, каякта ким менен эмне кылып жүргөндөрүн кетиргенге 100% далилим бар. Болгону ушул жоолукту салынгандан кийин и так эле биз деген күнөөбүз толтура, туура салынбайлыбы, коомдогу динибиздин атын булгабай, мындай пайда келтирбесек да, зыян келтирбей эле койбойлубу, кийгенди билбесек, колубуздан келбесе, чечип койбойлубу? Ошол адамдар, мен силердин эсиңер барда этегиңерди жабышыңарды талап кылам. Болбосо дальше больше мен салчумду салып, айтчумду айта берем.